Başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hurmatlı tuğanlar, hurmatlı dostlar. Alayda жүрөбүз. Alayda bir terisi kalın күчтүү at. Аттын ээси Талас туғандар. Азыр Торокашка ушул атты чыгарабыз туғандар. Азыр маалыматты кенен силерге айтып берели. Аттын кандай экенин көрөбүз туғандар. Улакка чабылып жүргөн палбандар чапкан, соорундарды алган бул жоон жолпу аттын мүнөздөмөсүн сурайлы. Жактыргандар, көрүңүздөр, атты жакшы кылып тартып көрсөтүп берейин. Биз менен чогуу туруңуздар. Талас, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ке Талас, саламдашалы, учурашалы. Кандай Талас, жакшыбы? Ден соолуктар. Жакшы, рахмат. Талас, атты сатууга коюпсуң да, жоон атты, сатууга коюп. Жакшы. Аттын турушун силерге көрсөтөлү, элдерге бир маалыматты береличи. Кандай ат? Ат жакшы эми. Жашы? Жашы 5 асы. 5 асы. 8 жаш экен, а? Бул таза кыргыз жылкы окшойт, Карабайырдан. Карабайыр, Кошунча алымчасы жок, таза. Таза. Жоон ат экен, териси калың. Бул аттын кандай өнөрү бар? Талас, ошону бир маалымат бер. Аттын эми улагына жооп. Улагына жооп. Любой жыйынга салып көрүп чабып алса болобу? Любой жыйынга кайсы күнү жыйын болсо алып барып, алып көрүп, чабып көрүшсүн. Кызыккан адамдар, атты жактырган адамдар. Биз эми мактабайлы эле улак эми азыр астамдайлы улакка. Улак чечет десең? Улак чечет. Улакка любой топко улак алып барып көрүшсүн. Акыркы жолу качан чабылды, Талас? Акыркы жолу кечеге базар күнү чабылды. Базар күнү чабылды. Сорун келештиби? Не таштады? Кече бир койго таштады. Койго таштады. Мына достор, акыркы улагында эле бир койго таштапты. Мурун эми чоң сорундарды алып жүргөнбү? Эми биз эми чоң сорунга не кылбадык, мурун таштап жүргөн экен чоң сорундаргачы. Анан биз атты деле өзү бир жыл боло элек. Анан алтын курга таштаган экен. Эми мен көрбөдүм, укканың, Эгасынын айтуусу боюнча, наркы таштагандардын айтуусу боюнча. Алтын курга таштаган экен да. Бою канча чыгып калат? Бою эми өлчөп көрбөдүм. Ушу 60-тын айланасы, 60-тын айланасы. Эми карабайырлар көк чоң болду. Максимально 65 болушу мүмкүн ама. Мына достор, жоон ат экен. Улак ачкандан кийин кандай абал болот ат? Ачкандан кийин өзү билет, каяка алып барышты. Өзү ат илештирбейт эми. Жакшы улак түшкөндөн кийин дагы анан токтода тура берет. Канча күндө сууду? Сууту бир аз оорураак болду. Оор болду, Сууту бир аз оорураак эми. 1 ай, 2 ай? 1 ай менилди окшойт. 1 ай менилди, караңыздар. Ат жоошпу? Ат жоош. Жоош, Жооштугуна, жеген ичкенине жооп. Мына туугандар, аттын жооштугуна жооп, жеген ичкенине гарантия. Азыктары ама азыктуу ат экен да. Туяктарында эч кандай мандем жокпу? Жок. Туяктарын эми биз атка пайпак байлап, тебелетпегенге аракет кылабыз да. Такага жоош. Жаңы такалатыпсыңар, Аз такалатып келдим. Мына достор. Эми атты бир нары бери зардасын көрбөйлүбү? Аттын кандай экенин бир сынайлычы биздин көрүүчүлөр менен. Аттын чуркагандары ушул кыска жерде ham бир чабып көрөлү. Буйруктар көрүңүздөр. Тике эч кандай кысуу деген жок экен. Буроолору жакшыбы? Өзү таги каяктын аты экен? Талас. Таги Топтеректен алганбыз. Кара-Суу району экен да? Эгасы менен да байланышып турабыз. Эгасын деле үйүргө койдуңар? Быйыл үйүрдө жүрүп. Канча бени карады? 10 баштан ашыкта жүрдү. 10 баштан, Мына достор, аттын арка тарабын силерге бир көрсөтөйүн, соорусу. Бастырып койгулачы. Мына туугандар, любой улакка салып, атты чабып көрүп, аталам деп кызыгып жүргөндөр бааласаңыздар болот экен. Эми
Бұл аттың бағасына келеміз біз. Бағасы қанша қойылады? Иесі айтсын. Талас эми бұның бағасын бір келіштіре айтпайсың ба? Өзі biz daha сатып алганбыз. Анан biz daha жакшы пулга алганбыз акча. Улақтың үстін алғансыңар бұл? Өзім чаап көріп алғам. Чаап көріп алғансың. Улақта чаап көріп. Қанша қойыңыз? 400 000 сом. Мына туғандар, аттың бағасы 400 000 сом. Жақтырғанда чалып сүйлөшіңіздер. Атқа кепілдік бар екен, чаап көріп алсаңыздар болады. Андықтан номерлер алдыда. Алайдың Қызылқорған айылдың кіре берісінде жайғашқан аттың иесінің үйі. Андықтан чалып сүйлөшіңіздер. Ат жаққан болса да бір класстан басып қойыңыздар. Bir мындай озын қойып қойғашы бұяққа дағы. Болды. Содаға береке болсын.